Саламатсыздарбы, кабарлардын күндүзгө чыгарылышы менен тааныштырып, түз эфирде мен Альбина Жолоева. Ош облусунун Карасуу районундагы Кызыл Суу айылына жер титирөөдөн жабыркагандар үчүн 50 дана чатыр жөнөтүлдү. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министринин маалымат кызматы билдирди. Мындай жардам берүү чечими жер титирөөнүн келтирилген зыянын эсептөө, калкка биринчи жардам көрсөтүү боюнча өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Бороновтун жетекчилиги алдында өткөн жыйында кабыл алынган. Министр жаратылыш кырсыгынан жапа чеккендерди тез аранын ичинде аныктап, аларга керектүү болгон биринчи жардам берүүнү тапшырып, чатырлар менен камсыз кылуу керектигин айтты. Өзгөчө кырдаалдар министринин кризистик абалды башкаруу борборунун жетекчиси Мухамбет Сваровдун айтымында Ош облусу боюнча 4,5 миңден ашык үй текшерилип, анын 379 авариялык абалга келип, 2829 үйдүн дубалдарында жарака пайда болгон. Андан сырткары 50 социалдык имараттардын дубалдары жарылса, 5 социалдык имараттын абалы авариялык деп бааланган. Белгилей кетсек, 2 күндүн ичинде Кыргызстандын түштүк аймагында 7 балдан 4 балга чейин жер титирөө катталган. Кыргызстандагы көп кабаттуу турак жайлар 9 балдык жер силкинүүгө туруштук бере алат. Ал эми жер үйлөрдүн сапаты ага жол бербеши мүмкүн. Бул тууралуу Транзит 161 маалымат аналитикалык программасына өзгөчө кырдаалдар министринин окуу борборунун ага окутуучусу Арипжан Көккөзов билдирди. Турак жайларды куруп жатканда курулуш материалдарына өзгөчө маани берүү зарыл. Азыркы убакта ага көп көңүл бурушпайт. Батирдин коопсуз болушу курулуш материалдарынан көз каранды, дейт Көккөзов. Ал кошумчалагандай, жер силкинүү эң узак дегенде 15-20 секундка чейин болот. Катуу жер титирөө болуп өткөндөн кийин акырындык менен бир жумага барып токтошу мүмкүн. Күчү 7 балга чейин жеткен зилзаланын очогу Карасуу районунун Кызыл Суу айыл өкмөтүндө болгон. Бактыга жараша адам өмүрүнө зыян келген эмес. Жаш балдар жеңил жарат алышкан, бирок жерден катуу термелишинен Чайчы айылында үйлөрдүн 90% жарака кеткен. Анын ичинде 9-унда жашоо такыр мүмкүн болбой калды. Айтылбай келген кырсыктын кесепеттеринен жабыркаган жашоочулар тууралуу биздин кабарчыбызда айтып берет. 17 ноябрь түнү 11:30 жер силкинүү катталып, Кыргызстандын бардык аймактарында сезилди. Кырсык Карасуу районуна караштуу Кызыл Суу айыл өкмөтүнүн Чайчы айылындагы турактардын дээрлик 90% мына мындай абалга кептеген. Каттык эле солук кетип кетти. Кычыр деп эле бир мындай солук кылды да. Ошону солук кеткенде эле анан эле 10-15 метр каттык эле ушу жерден чыкты да, ушу биринчи үйдүн тагынан чыкканда эле көтөрүлүп кетти. Көтөрүлгөндө эле бешикти көтөр, жер титиреди деп эле чоң небереме кыйкылдым. Тур, тур көтөр десем эле баары жок, караңгы эле, мынагы үйүм күп түшүп кетти. Кулагым ушундай бүтүп калды. Баягы өзүм бешикти көтөрүлүп айланып эле жолду таппай калдым. Таппай эле мына бузулган жака карап эле минте берсем, апа жол мына жакта, эмне болуп атасың деп эле чоң балам жүгүрүп кетти. Кип төшөгүбүз салып жатканбыз, кызым уктатып. Анан бир секундка, эки секундка жетпей эле бир силкинүү менен эле баары жокту кагып түшүрүп коюп да. Күчү 7 балга чейин жеткен зилзала Чайчыдагы үйлөрдүн баарына зыян келтирди. Турак жайлардын дээрлик ар биринде жарака кеткен. Тактоо иштеринин жыйынтыгында 9 үй жашоого такыр мүмкүн эмес деп табылды. Чайчынын эли мындай жер титирөөнү сыналгыдан гана көрүп келгенбиз, дейт. Эмне дешти дагы ойлоно албай атам азыр, ошо кыйын акыбалда турабыз. Телевизордон гана көргөм, ошо интернеттен көрүп жүргөм. Ошо мындай катталган биринчи жолу болуп атат. Зилзала түнкү саат 11:30 катталган. Ал учурда көпчүлүк уйкуда болгондуктан айрымдары качып чыгууга үлгүрбөй калган. Мындан улам жеңил жарат алган жаш балдар да болду. Эптеп чыккан, бирок кыздарым жарат алыптыр. Үй тумандай эле болуп кеткенмиш. Үй көтөрүлүп бир жерге түштү, дейт. Тумандай болуп кетти. Анан эки кызды жетелеп чыккандан кийин балага кирипти. Бала төшөктө оронуп көмкөрөсүнөн жатыптыр. Үстүндө турпактар түшүп калганмыш. Баланы алып чыкса баласы ойгонбойт экен, ойгонбосо келиним жүрөгү түшүптүр, өлүп калган окшойт деп эле сездим, дейт. Сыртка чыккандан кийин анан эмне болду апа деп бала баягы ойгонуп кетиптир, сезбептир да өзү эмне болгонун деле, ал билбей калыптыр. Бир маалда ушундай болуп кетти, менин укам балта менен эле немелерди көчүрүп атат окшойт деп эле да, ошентурсак неме көчүп кетиптир. Мындан сырткары Чайчыга жакын жайгашкан айылдарда да кыйроолор болгон. Учурда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери зилзаланын кесепетинен келтирилген чыгымды такташууда. Оорураак болгон бул Кызыл Суу айыл аймагынын Чайчы айылында алдын ала такталган алдын ала изилдөөлөрүнүн натыйжасында 59 үй жабыр тартса, ошонун 30 үй авариялык абалда, 6 үй жарым жартылай бузулган,
Al emi 800 үй капиталдық ремонтқа мұқтаж болса, 18 үй қанаттандыр алып деп табылды. Бірінші жардан көрсетілді, екі балаға біреуінің басына қыш түсіп кетіп тұр, біреуінің беліне қыш түсіп кеткен кезде райондық полицияға жеткізілді, ертеңіне жеткізілді. Саат 8-де бірінші жардан кетті. Азы бұл жерде тез жардан іштеп жатады дағылы. Анан қалғандарда мысалы жардамдар көрсетті. Белгілі кетсек, Чай-Чайлында 317 қожалық бар. Халқының саны 5500-ден ашуын. Азыр текшер үштері Чай-Чайға жақын аймақтарда жана Алай, Чоңылай, Өзгөн, Қарақылжа райондарында да жүріп жатады. Адина Досымбетова, Азам Бузыреков, ынтымақ. Кыргызстанда ар бир министрге жеке сектор менен кызматташтыкты өнүктүрүү тапшырмасы берилди. Бул тууралуу вице-премьер-министр Олег Панкратов мамлекет менен менчикти өнүктүрүү тууралуу мыйзам долбооруна байланышкан жыйында билдирди. Анын айтуусунда жеке сектор менен биргелешкен пайдалуу долбоорлор жакын арада ишке ашырылат. Панкратов министрлик менен мекемелерге муну көзөмөлдөгөн жооптук кызматкерлерди бекитүүнү сунуштады. Сот чүйдөгү номер 53 абактын мурдагы башчысы Имаш Тилтаевти бир ай номер 1 убактылуу кармоочу жайга камалсын деген чечимин чыгарды. Башкы прокуратурадан кабарлашкандай ал өткөн жумада колго түшкөн. Ага чейин кызматына шалакы мамилеси өткөн айда камактан 9 киши качып кеткени жана абак кызматкерлеринин өлүмүнө жол бергени үчүн кызматтан алынган эле. Номер 53 абакта олтурган 9 адам 12 октябрга караган түнү абактын кызматкерлерин өлтүрүп качып кетишкен. Аларды кармоо операциясы 10 күнгө уланган. Качкындардын 6 жок кылынып, 3 учурда камакта отурат. Бир үздүү дүйнөлүк жаңылыктар менен Улан Тавыз Кытайдын Хэнян провинциясынын 44 жаштагы жашоочусу суткасына 2-2,5 килограмм ачуу чилик калемпирин жейт. Ал өз билдирүүсүндө эрте менен түштө жана кечкисинде калемпир менен тамактанат. Жакындары жана дарыгерлер анын организми мындай ачууга кандай туруштук берип жатканына таң калышат. Баарынан кызыктуусу чилинин ага эч кандай зыяны тийбегенинде. Кимдер бирөө үчүн эрте менен бир чөйчөк кофе керек, ал эми кытайлык Лионжи таңын ачуу чилик калемпирлери менен баштайт. 44 жаштагы Хэняндын жашоочусу эрте менен тиш щеткасы менен ачуу калемпирди тиштерине сүйкөйт. Бирок бул башталышы гана. Ли суткасына 2-2,5 килограмм калемпир жейт. Эгерде менин тамагымда ачуу калемпир жок болсо, мен өзүмдү бактысыз адамдай сезе берем. Эт, жумуртка, башка азыктар жок болсо көңүл бурбайм, бирок чили сөзсүз болуш керек. Кытайдын бул провинциясында ачууну көп деле колдоно беришпейт. Айрымдары аны көп колдонуу теринин бузулушуна алып келет дешет. Бирок ли алардын баарын четке кагат. Кайнатам ачууну аябай жакшы көрөт. Апамдын үйүндө калемпир көп колдонулбайт эле. Турмушка чыккандан кийин кайнатамдын чили жегенин көрүп, ачууга мен да үйрөнө баштадым. Ли ачуу калемпир пайдалуу деп ишенет. Ал темир менен кальцийге бай дейт. Жаш кезинде жумуш менен Кытайдын ачуу калемпир көп колдонуучу провинцияларына барып жүрүп, чилини сүйүп чечүү адамдардын катарына кошулган. Дарыгерлер ли мындай ачууга кандай чыдайт деп таң калышат. Бирок анын организминде эч кандай өзгөрүүлөр, кооптонуулар да байкалган эмес. Салыштырып карасак, айрым адамдар спирт ичимдиктерин жакшы көрүшөт. Кээ бирлери аны такыр көтөрө алышпайт. Ошол сыяктуу эле деп ойлойм. Бирок линин организми мынчалык ачуу чилини кандай көтөрөт? Таң калыштуу. Пайдалуу жана кирешелүү. Чили менен тамактануусу Ли үчүн кесипке айланды. 2001 жылы ал бир киши менен белдешип, анда 3 дана чоң калемпирлерди жейт. Ошол убакта Ли маалымат булактарында тактуулукка жетишкен. Андан соң түрдүү мелдештерге, рекламалык роликтерге чакырыла баштаган. Андан түшкөн киреше күнүмдүк жашоосу үчүн жетишерин ачыктады. Мен ачуу жей албаймын. Анын чили калемпирин жеп жаткандыгын көрүп таң каламын. Кээде карап отуруп коркуп кетем. Ли азырынча чили калемпирин чакан жерде өстүрөт, бирок ал жакында эле достору менен 40 гектар жер тилкесин алганын маалымдады. Эми ал жерге чили өстүрүп, аны бизнеске айлантууну пландап жатат. Бул сиздерге жеткирип үлгүргөн акыркы кабарлар болду. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да жайгаштырылган. Маалыматтар менен кененирээк ынтымак Чекит КЖ сайтынан таанышып алсыздар. Мен сиздер менен кечки 6-га чейин коштошом. Саламатта туруңуздар.